Чыңгызхандын азыр сиздерге 9 генералын айтып берем. Генералсыз ешқандай соғышқа жеңишке жетүүгө мүмкүн эмес. Мунун эң берилген 9 генералы өмүр бою согушта жүрүп, Чыңгызханды бир да жолу сатпаган, бир да жолу приказын эки кылбаган 9 генерал жөнүндө айтып беремин. Булар биринчиден Чыңгызхандын эң күчтүү сөзү дайыма эсинде тутушкан. Баштадыңбы коркпо, корктуңбу баштаба. Ушул лозунг менен булар алдыга жүрүшкөн. Биринчи генералы Чыңгызхандын бул Субедей, барыңыздарга белгилүү. Бул 80 жыл жашаган улутту окумуштуулардын айтышы боюнча Тувинис болгон. Тува, азыркы Тувадан. Бул Чыңгызхан менен бирге жүрүп, кийин неберелери менен дагы хан Батый менен дагы бирге жүргөн, узак жашаган 80 жаш. Субедей өмүрүндө жеңилбеген генералдардын полководецтин бири. Ушул убакка чейин тарыхта жеңилбеген бир гана Субедей. Бул 32 улуттун жок болушуна алып келген. 32 улутту жок кылганга 62 армияга каршы согушкандагы бардыгын жеңген. Элестеткиле 30 компанияга каршы согушкан. Ошондуктан эң биринчи ишеничтүүсү бул Субедей. Бул бир болду. Экинчиси Жебе, өзүңөргө белгилүү Жебе, бул Чыңгызханга каршы согушкан уруулардын арасында. Бул Чыңгызханды атканда, Чыңгызхандын атына тийип калат. Бирөө тамагына тиет дейт, бирөө атына тиет негизи. Ошондо муну колго түшкөндө ким мен атты дегенде менмин дейт Жебе туруп. Чыңгызхандын көзүнө эч ким караган эмес, тикке туруп караган. Мен аттым дегенде Чыңгызхан карап калганда айтат: "Эгер сен мага ишенип армияң алсаң, мен сага өмүр бою берилгендик менен иштеп берем жана жеңишке жетебиз биргелешип" дегенде Чыңгызхан таң калып карап калат дагы, "Мындан ары сен атың Жебе болсун" дейт. "Сен менин жебемсиң, ты моя стрела, ты будешь стрелой" деп туруп алат. Бул экинчиси. Жебени билесиздер, Кавказга согушка барганда дагы Харазмдын падышасы Мухаммед эки качканда дагы Субедей менен Жебени жөнөтөт. Ошондо бул Кавказ жана көп аскерлерди жок кылышат. Экинчиси Жебе болду, үчүнчүсү Мухали деген болот. Мухали деген бул монгол болот. Кытайга миллион эли бар, Кытайга каршы күрөштө бул генерал болуп иштеп берет. Мухали. Бул дагы көп жашайт, өтө көп жашайт. Бирок жашы жетип калганына карабай согушта чыныгы воиндай болуп катар мындай ажалга учурайт да. Бул дивизиянын алдында, ошо аскерлердин алдында эч тайманбастан, коркпостон алдыга бардыгына өрнөк болгон. Ошентип бул үчүнчү генералы бул согушта каза табат. Жана Чыңгызхан ушу Мухали өлгөндө Чыңгызхан айтат да: "Мен эң жакын бир жүрөгүмөн ажырады, Мухали" деп өтө мындай кайгырып жүрөт да. Себеби 20 000 аскери менен миллионго жакын Кытайды басып алууда жана Кытайды жок кылууда бул Мухалинин мээнети чоң. Ошондуктан Чыңгызхан терең ыраазы болгон. Эми төртүнчүсү Боржо. Муну билесиңер. Боржо Чыңгызхан менен 16 жашынан дос болгон. Чыңгызхандын жылкыларын урдап качкандарга бул бирге барат дагы Чыңгызхан менен. Бирге барып туруп жылкыларын кайтарып алат. Анан Чыңгызхан айтат буга: "Менин армиямда армия түзүп атам, мага калып кызмат кыл" десе макул дейт да, ошо боюнча 50 жыл кызмат кылат. Экөөнүн достугу өмүрүнүн аягына чейин болот. Бул Боржо. Бешинчиси Чыңгызхандын эң ишенген генералы бул Желме. Муну Чыңгызхан дем жакшылап окугула. Желме 3 жолу өлүмдөн сактап калат. Чыңгызханды ошо согушуп аткан убагында эле биринчи тамагына жа тийгенде ууланган жа болот. Ууланган. Ошону тамагын оозу менен сорот дагы, мына ооруган жерлерин соруп туруп, кадимкидей ууну сезет. Ошону соруп жерге түкүрүп жүрүп
өзі дағы өте қиналып есі болып қалады, бирок уну соруп алат. Бул мындай элдик медицинадан кичине кабары болот да. Ошондуктан бу желмеде эме кылат. Экинчи сактап калганда бул Харазмге каршы күрөштө чоң чөлдө кумдардын арасында каттуу шамал болгондо бул өзүнүн денеси менен Чыңгызханды басып алып, ошо борон өтүп кеткиче басып турат. Болбосо Чыңгызхан өлүмгө учурап калмак, ошондуктан желме ушинтип өлүмдөн сактап калат. Желменин дагы бир эмеси, дагы бир сактап калганы, Чыңгызхандын bir günü tamak içip atkanda şardı basıp alıp Siriyada tamak içip atkanda ali çımındardı nemelerden uçkanın görüp kalat dağı şu tamaktı jebegen жүрөгүн bir нерсени сезип атат деп отрядына жедирбей коет. Кийин пленниктерге жедирсе тамагы уланган болот. Ушундай мындай көрөчөк жактары болот да. Эми 6-чы генералы бул Хубилай. Хубилайды бул чоң аскерлердин алдында мындай балкасы болот, чоң балка темирден. Бул оң канатын эме кылат, Чыңгызхандын оң канатын башкарат. Гена бунун бүркүт деп алды Чыңгызхан болот, бүркүт. Оң канаты, сол канаты болот. Эки канаты, оң канат, сол канат биригип туруп душмандарды ортого алып келгенде Чыңгызхан бүркүттүн тумшугу болот. Ошо чокуйт. Ушундай пландары болот да. Ошо менен алдыга жүрөт дайыма Хубилай эмесе. Анан солдаттарга өрнөк жана мотивация болот. Эч коркпойт, атта укмуш жакшы жүрөт. Анан аскерлерди алдыга деп туруп, өзү алдыда болуп туруп шыктандырат. Ошондуктан бул 6-чы генералы болду. Бул Харазмды алууда, Харазмды жок кылууда айтат муну. Sen işenemin sağa, sen Харазмды толук жеңесиң деп. Булар Беспрекословун аткарган Чыңгызхандын приказдары булар үчүн мыйзам болгон же өлүм болгон. Ошо экөөнүн бирөө болгон. 7-чиси бул Чылауын. Чыңгызхандын күйөө баласы Нишапурда каза тагып калат. Каза тагып калганда Чыңгызхандын кары келет дагы Чылауынды чакырып туруп айтат. Ал жерде биздин монголдорубуз, бир туугандарыбыз жана менин күйөө балам өлтүрүп койду. Мен Нишапур деген атты экинчи укпайын. Ач калган иттерди же карышкырлар. Ушундай кылып өлтүргүлө мышыгы да калбасын жана алардын өлгөн сөөктөрүн карышкыр же иттер гана жей турган акыбалга алып келип койгула дегенде Нишапурдан эч нерсе калбайт. Мышыгы да калбайт. Ошондо бардыгын Чылауын жетектейт жана Нишапурду андан кийин 100 жылча бир да адам жашабай турган кылып дүйнөгө страх наводить этет. Көргөн элдер Чыңгызхандын атын эмес, бу монголдор деп айткандан дагы тили күрмөгө келбей калган. Ушундай страх наводить эткен дүйнөгө. Нишапурдан кийин бүт жакынкы чыгыш корккон. Ошо шаарды көрүп чычкандар дагы жүрбөй калган, чычкандар, мышыктар жүрбөй калган. Ушундай коркунуч алып келгенде, ал эми 8-чиси өзүңөргө белгилүү Барахул. Бул сол канатын башкарган Чыңгызхандын оң канат, сол канатынын генералы болот. Жана эң булардын ичинен күчтүүсү, бардыгы 8 генерал тең сыйлаган, Чыңгызхан өзү сыйлаган. Бул Хорчи болот. Хорчинин көзү ачык болот. Ушундай көз ачык, анан шаман болот. Бул Чыңгызханга айтат, дайыма кайсы күнү, бүгүн дүйшөмбү же шершемби күнү отрядтар согушка чыксын дегенде, мындайча айтканда, астроном болгондо бүгүнкүгө болбойт. Бүгүн биздин теңирибиз уруксат бербейт. Эртеге сапарга жана жортулга чыгасыңар деп айтып турган. Жана Чыңгызхан буга укмуш ишенген. Бул Хорчисиз бир да согушту баштаган эмес. Хорчи бир күн айтат. Жалаң генералдар топтолуп турганда, Чыңгызхан дейт, мен өлгөндөн кийин дагы сен жашайсың.
Sen мага аза күтүп мени жакшылап сыйлап алышың керек дегендей Чыңгызхандан 1 жыл мурун набыт болот Хорче. Ошондо Чыңгызхан айтат: "Мен сага өмүр бою ишендим эле" деп ишенгенин далилдеп берет. Чыңгызхан да айтат бул: "Сен дүйнөдөгү эң дүйнө жүзүнүн падышасы болосуң. Мага түндө түшүмдө дейт Тенгириден кабар келди" деп муну 20 жашында айткан Чыңгызханга. 20 жашында айткан. Жана мотивацияны укмуш берген. Чыңгызхан ансыз бир да кадам таштаган эмес бул дүйнөдө. Себеби шаманизм, тенгриянствого Чыңгызхандар укмуш ишенген. Чагылгандан корккон себеби чагылган жамгыр жаап чагылган болгондо бир да монголдун жокерлери согушкан эмес. Калканын кылычын башына алып жерге жатып алган. Себеби Куданын асмандын, булар асманга ишенген да эми. Ошончо макал калган: человек предполагает, Бог располагает деген ордуна булар небо располагает деген. Асмандын кары түшүп атат деп туруп чагылганда жатып алган. Ошолордун баары бул Хорчеден улам келген. Хорче айткан: "Чыңгызхан, сен дүйнөлүк тарыхта каласың. Сенин сөзүң баштадыңбы, коркпо, корктуңбу, баштаба" деген сөз ар бир сенин ноёндоруңа, желдеттериңе жеткен. Мен көз ачык катары, адамдардын түшүн жоручу катары мен сага 100% гарантия беремен деген сөздөрүнүн бардыгы мындай туура чыкканда, булардын ичинен эми Чыңгызхан эмени Желмени эмнеге көп айткан? Желмен муну өлүмдөн сактап калганда чоң курултай кылып туруп Чыңгызхан кыска жана нуска сөз айткан. Желме деген мени менен равный сүйлөшө алат деген. Мага акыл айта алат, мага каяша дагы айта алат, мен айтканымды кылбай дагы коет. Мен буга ушундай укукту бердим дейт. Себеби бул мени 3 жол өлүмдөн сактап калды. Биз мындан нары башка генералдар сүйлөбөгөн жерде бир гана Желме сүйлөсүн. Я ему даю право такой дейт. Көрдүңүздөр, ошон тең туш катары сүйлөгөн, каяша айта алган, приказдарын аткарбай коюуга дагы уруксат берген. Бирок ал дайыма приказдарын аткарган. Себеби Желме муну 3 жол өлүмдөн сактап калганда Хорчеге айтат да: "Хорче, сен ушунун баарын биле белең. Мени Желме ушундай өлүмдөн сактап калды" дегенде Хорче айтат: "Теңирим Желмени сен үчүн жараткан" дейт. Сени ушинтип өлүмдөн сактап калары, сага жакшылык кылгандары бардыгы мурун эле жазылган. Ошон үчүн сенин тагдырыңа, сенин судьбаңа Желмени жараткан, сени сактасын деп. Эгер Желме болбогондо сен дүйнөнүн падышасы боло алмак эмессиң. Ошондуктан Желме сенин тагдырыңа жөндөн жөн пайда болгон эмес ал генералың деп айткан. Эми сөзүмдүн аягында Чыңгызхан жөнүндө сөздөр чынында укмуш көп. Мунун ошол убакта бул тенгриянствого ишенген, тенгири болуп. Бирок астроном, түш жорутуу, эмне үчүн кыш келет, эмне үчүн жаз келет, эмне үчүн дүйнө ушинтип жаралган, караңгы келет, түн келет, эмне үчүн адам карыйт дегендердин баарын бул Хорчеден сурап турган. Башка эч кандай наука болгон эмес. Ошондуктан Хорче бардыгын буга айтып турганда астронавт катары айтып турган. Жана буга Чыңгызхан чынында ишенген. Сиздер менен Сапар агай, орзоңуздар кабыл болсун. Ассаламу алейкумдар.